Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Мындан 20 күн алдын Киндер дүкөнүн тарткан элек, аттарын өзгөртөбүз деп Акмарал эжебиз убада берди эле. Мына, Аслан Киндс деп ачыптыр. Мына бүгүн ачылыш азем болуп, тамактарды бекер берип, ушул жерден өткөн кеткен биздин мекендештер кирип, чай ичип, өз батасын берип, балдарына кийимдерди алып атыптыр. Мынакей, акциялар болуп атыптыр. Могу жердеги кийимдер примерно бир 6-7 жашка чейинки балдардын кийимдери, бир 1,5-2 жаштан баштап, менимче, 600дөн болуп атыптыр. Мына, жаш бөбөктөр, мына биздикилердин баары бар бул жерде. Кандайсыз? Алейкум, куш келипсиздер. Жакшы, кудайга шүгүр. Адрестер боюнча кыскача айтып кетелик. Биздин адрес: метро Текстильщики, бешинчи выходдон чыкканда эле эскалатор менен чыгасыздар, анан ошол магазиндер бар. Түз эле келгенде Аслан көрүнүп турат экен, а? Ооба, сразу. Канчадан канчага чейин иштейбиз биякта? Негизи 9дан 9га чейин иштейбиз, бирок көбүнчөсү бала менен болгонго байланыштуу 11ден 9га чейин иштеп атабыз. Бул жаш үй бүлөлүү мындай жеке ишкерлер деп айтсак болот. Мына, бала чакасы менен ушул жерде кийимдерди сатышат. Мына, туугандар, келип балдарыңыздарга кийим кылып кетиңиздер. Доставка боюнча айталыкчы. Доставка 2000 рубльдан жогору бекер жеткирип беребиз, ага чейинкилерди 200 рубльдан, как обычно. Сиз өзүңүздүн инстаграмыңыз бар, ошол жака жүктөп турасыз, а? Ооба. Кандай кийимдер келди, Ооба. эмне болду, баардыгын ошол жака жүктөп турат. Примерно бааларын айтып коелу да эми, бул жакта элдер көп экен. Бизде самый дорогой кийимдер 1500 рубльга чейин, самый дешевый 200 рубльдан башталат. Жаш лалечкалардан баштап 7-8 жашка чейинки балдардын кийимдерин тапса болот экен ушул жерден, а? Жаңы төрөлгөн ымыркайлардан баштап 7, 8, 10, даже 12 жашка чейин бар. Тамак ашты баардыгын алып келип коюпсуздар, алла ыраазы болсун. Мына, кыргызымдын пейили кенен деп айтып эле келем да, ушундай кенедей нерсе ачса дагы, эл чакырып, бата алып, ачылыштарын кылып, бир эки күн мындай акция, арзандатууларды кылып беришет, а? Карагыла, алла ыраазы болсун. Номерлериңизди. Агыла, алып жегиле. Жедим го жазып туруп алып. Эже, кандайсыз? Жакшы. Эмне, бир кийим алганы келдиңизби? Ооба, небереме алганы келген элек. Жакшы магазин ачылыптыр. Эмне алдыңыз, эже? Көйнөк. Эмне атасыз? Моундай көйнөк алабыз азыр кичинекей небереме. Канча жаш небере? 1 жаш. Как раз өтө Ошол. сонун. Ошол көйнөктү алабыз азыр неберебизге. Алып бергиле, туугандар. Өзүбүздүн кыргыздар ачкан магазинден алалы да, Москвадан. Жакшы экен. О, мына жерде мен жээниме дагы алып бердим көйнөк. Мынакей, ушул көйнөктөн, 1 жашка чейинки. Ассалам алейкум. Мен Акмаралдын досу болом. Бул жака ошол магазин бүгүн ачылышына ушундай торт жасап, куттуктап келдик. Чындыгында буга чейин менин да үч кызым бар да, анан кийим, сонун кийимдерди таптык бул жерден, аябай качественный и эң башкысы биздин чөнтөгүбүзгө мындай ылайыктуу да, баалары өтө кымбат эмес и качествосу боюнча прям самый высший деп айта аламын. Бул жерде баардык прям айымдар сүйүп балдарына кийгизген, эң сонун деп биз баалаган H&M кийимдердин түрү бар. Андыктан, айымдар, келиңиздер, бул жерде ымыркайдан баштап 12 жашка чейин сиздер балдар, кыздарыңыздарга кийимдин түрүн табасыздар. Куттуктайм мен Акмаралды. Кыргыздар, кыргыз кыз келиндер деги эле кыргыздарыбыз ушинтип өнүп өсө берсин. Группадан группага таратып коюшсун, анан эжелер көрүп аткан болсо. Мына, агабыз дагы айтып атат: азыр как раз балдарыма кийим издеп жүрдүм эле, ана жакшы болуптур өзүбүздүн мекендештер ачканы депчи. Жыргап калабыз эми, ака. Биз дагы айланып жүргөн элек. Ошо бул магазинде жакшы кийимдер бар экен, Европадан келген, кымбат баалуу деп айтпайм эле, кымбат баалуу деп, качестволору жакшы экен. Качествосу жакшы, арзан дең, а, өзүбүзгө. Өзүбүздүн ошо кыргыз культуранын. Көрүп аткандар болсо, эжелер, хозяиндар, хозяйкалар дегендей, таратып коюңуздар, келип кийинип кетишсин, балдарын кийинтирип кетишсин. Мына, ушундай нерселер бар экен. Анан баягы комплекттери дагы бар эле. Аял төрөйүн деп. Шапочка, караңыз, кандай красивый шапка. Ушуну алып бердик дейт азыр. Мына, карап кой биякта. Красавица кызым. Канча жашта бул? 1 жаш 3 ай. 1 жаш 3 ай. Басып калыптыр. А, ишиңизге ийгилик. Мен номерлериңизди калтырып койдум, адрестерди жазып койдук. Метродон чыккандан кийин эле экен, жакында ачыпсыздар, жакшы экен. Бул балалуулар дагы келсеңиздер болот. Эскалатордон мындай чыгасыздар, келип чай ичип кетсеңиздер болот. Бул жерде кыргыздардын кийим дүкөндөрү аябай көп негизи. Мына чоң адамдар келсе дагы, өзүбүздүн продуктовый магазиндер бар бул жакта. Кыскасы, ходовой жер. Чайхана «Бишкек» деген чайхана бар бул жакта. Рахмат, туугандар, келерки видеолордон көрүшкөнчө. Анан бизде ушу айта кетчү нерсе, сонун оюндар уюштуруп турам иногда. 1500, 2000 рубльден жогору покупка кылгандарга мындай чек таштайбыз. Чектин ичинен каалагандай скидка болот же башка подаркалар болот, ошолордон мындай алып кетсе болот ойноп. Лотерея сыяктуу, бирок лотерея эмес тең. Лотерея эмес. Жакшы экен. Болуптур анда, ишиңизге ийгилик. Дагы Рахмат. Болсо Келиңиздер баарыңыздар. чоң чоң жерге ачыңыз. Жаш эжебизди поддержка кылып коелук. Мына, балдары менен ушул жерде иштейт. Мен бул жерде бабам менен иштейм. Уктап атабы? Көргөзбөйм. Балаңыз бар эле, азыр жүгүрүп жүрдү эле. Атасы менен экен да. Молодец. Ыйлап биринчисе видео тартып койду эле. Аслан, Аслан. Асан Үсөндөр.